Олимпиада оюндарынын күмүш байгесинин ээси Манарбек Сейитбек уулу, Азия чемпиону, кыргыз боксунун легендасы Азат Дүйнөлиев. Эртерээк өзүн өзү ойго атса баардыгын унутуп коет биздикилерчи. 2008 жылы Олимпиаданы көрүп атып, Бигелиев Акебисти көрүп, экинчи орунду алганда мындай жакшы эсимде бар да уже. Бизди утсак болот экен да депчи. Мунардын финалында ушундай эле болгон бизде баарыбыздачы мунар уткан эле болупту дейши. Биринчи раунд бир да булар тийген жок да. Меники да тийген жок. Экөөбүз мындай эле турдук. 5-0 кетти. Мисалга мага деле ошентип бере берсе мен да эч кимди тийгиздирбей качып кое алам да. Единоборствого биздики кыргыздардыкы потенциал бар да жакшы. Күрөш, бокска, дзюдо. Чисто чыгып эле батыраш, муфташ. Мушкер эки жака көп чыккан болсо, анын аң сезими өсө берет экен да. Мындай көп машыккан жеңе бербейт. Мындай ойлонуп, интеллектуально күчтүү болуш үчүн бул ой жүгүртүү да. Казахская школа бокса, узбекская, латиноамериканский деген өзүнчө дагы бар. Кыргызский школа бокса бар, биздин стиль. Өзбекстанда мисалы система бар да. Өзүнүн областындагы интернат бар. Бизде Бишкекте бир эле интернат бар. Телевизордон көрсөң мисалга раз-два жөн эле уруп аткандай көрүнөт да. Ичине кирсең ошо раз-двасы. Бул спорт хаб, бизнес спорт хаб. Спорт хаб, бизнес спорт хаб. Спорт хаб. Ассалам алейкум достор, бул Спорт хаб долбоору. Менин аты жөнүм Бексултан Усеналиев. Бүгүн биз подкастты улантабыз. Жана биздин подкасттын онокто эми биринчи ушу айткым келет, ушул кыргыз тарыхында, кыргыз боксунун тарыхында, кыргыз спорттун тарыхында алгачкылардан боло мындай алгачкы медаль алгандардан. Азия чемпионатында биздин боксту алгачкы медаль жана азыркы учурга чейин жалгыз алтын медалдын ээси. Жана ошондой эле Олимпиада оюндарында дүйнө чемпионатынан медаль алган алгачкы жана азырынча жалгыз биздин бушкерлерибиз. Бирок адан сырткары өтө мыкты инсандар, өтө жөнөкөй инсандар, өзүнүн кыргыз элинин мыкты уулдары, ата уулдары Азат Дүйнөлиев жана Манарбек Сейитбек уулу. Салам алейкум аклар, кандайсыңар? Алейкум ассалам. Жакшысыңарбы? Биз бүгүн ошол сөзсүз түрдө ыраазычылык айтабыз. Технопаркка, мета ушул конгресс холлдо отурабыз. Силерге рахмат. Жана ошондой эле бизди ушул жардам берген, бизге өнөктөш болгон Кристалл компаниясына рахмат айтабыз. Бүгүн мындай жакшы бир топтолдук да мындай эмелердичи, мындай инсандардычы, анткени көп мындай боксчулар, спортчулар бар мындай. Көп сүйлөп, мындай көп нерсени кылабыз, кыратабыз деп, бирок жыйынтыгына келгенде көп нерсе кылган эмес. Бирок силер экөөңөр мен билишимче эң жөнөкөй инсандардын бирисиңер. Жеке таанышмын, ошого да сыймыктам. Ошон үчүн силерге чоң рахмат. Убактыңызды бөлүп, негизи эле биздин азыр көрөрманда шок болсо керек. Жок, ошо экөөнү чогуу отургузуп, сүйлөшөбүзбү эми элечи, убагыбызбы деп. Ошон үчүн жакшы мүмкүнчүлүк. Биринчиден, кандайсыздар? Ден соолугуңуздар жакшы эле болуңуздарбы? Жакшы. Жакшылар. Азат, сиз жакында эле келдиңиз, Кытайдан? Сбор болду. Сбордон келдик. Кандай өттү? Негизи эмне окумашка жыйын эле ал? Ушундай баягындай международный сбор болчу. Ал жакта Кытайдын биринчи номерлери, анан Испания келди. Испаниядан Казакстан, Өзбекстан, Кыргызстан болуп 5 мамлекет мындай чогуу сбор өттү да. Ал эми максаты ушундай, бардык сбордун максаты ушундай, опыт алмашып, балдар өссүн деген ойдо өткөрүлөт да. Спаррингтер болуп турат, Спаррингтер болду. Общий бардыгында бир 4 спарринг болду да. Өзү качан мушкерлер ушинтип башка бир тааныбаган адамдар менен, тааныбаган бир башка бир школалар бар да, ар мамлекеттин өзүнүн бир школалары бар. Ошолор менен ушундай спарринг кылып же парага туруп кичине тажрыйба алмашуу, тажрыйба алмашуу болот да ошондочу. Эгерде Кыргызстанда уруп жүрүп эле андай башка бир Кытайга чыгып калса же бир американская чыгып калса, кичине бир өң учурашы мүмкүн да. Башкача бир неудобный болупчу. Качан ошондой сборлор болуп турса, бала өсө берет дагы, кийин рингке чыкканда булар менен мен парада иштеп жүргөм, спарринг кылып жүргөм деп кеңири боксташа берет да. Кимдер менен спарринг болду силерде, белгилүүлөрдөн? Мен эми Кытайдын биринчи номери менен 63,5 килограмм салмагында биринчи номер Кытай менен спарринг кылдым. Жакшы болуптур, буюрса. Бирок азыр билишимче Данияр агайлар Америкага кетип атат, Сиз барбай калдыңызбы? Барабыз иншалла. Барасыздар сиздер да. Качан? Бүгүн, эртең учасыңар, Эртең. Эртең, жакшы экен. Азат эке, сизде кандай жаңылыктар болот акыркыларда? Меники жаңылык ушу боксту токтоткондон кийин машыктыруучу болуп зал ачып, ошо жаш балдар менен иштеп жүрөм. Бүгүнкү күндө
бир 2-3 балам бар, жакшы чыгып келаткан. Кыска мүнөттө ошол городду утушту, бирөө призер болду. Дагы анын артынан дагы жакшы балдар өсүп келатат. Ошо жаш балдар менен иштеп келечекте өзүм жетпеген ийгиликтерге жеткирейин деген ниет менен ошол машыктыруучу болуп иштеп жүрөбүз. Өмүрбек Бекжигит уулундагы иниси бар экен деп уктум азыр эле. Ошонун өзүнүн родной иниси. Ошол жигит младший юношадан городду утту. Быйыл юношага өтүп 3-орун болуп калды. Азыр сбор өтүп атат. Жакында буюрса Казакстанга медлешке жиберейин деп атам аны. Ал жакшы келаткандардан ошол жигит. Анткени мындай экен да. Агасын билесиңер. Аябай жакшы мыкты мушкер. Мындай характери бар, өзү темпераментный аябай. Иниси да ошондой. Просто туура направление берип, азыр мындай айтканда өзүм билген школаны, өзүм иштеген школаны ошо балага үйрөтүп атам да. Игровик кылып аны? Игровик, темповик кылып. Темповик кылып, жакшы. Бутка иштетип, мындай өзүм. Өмүрбекте окуса, чисто чыгып эле патрашып, мушташып аны чүрүшкек болуп калат да. Ошонусу жакшы, бирок ошол жагынан алганда мындай духу бар, коркпойт. Ошол эки качествону кошсо, техника, тактика менен ошол мындай айтканда Өмүрбектин семейный темпераментин кошкондо экөө аябай жакшы сочетание болот. Ошону аракет кылып атам. Сочетание болот. Ошону аракет кылып атам. Жаман сусадым деп койгула. Су берчи. Рахмат. Жер калай суу. Баса, кристалды ичип, суу балаңды сактагыла. Мындай суроо пайда болду эми, негизи подкасттарда ошол эки конок болуп калат бизден, ошол экөө тааныштар да эми, сиздер да тааныштыңар, мен билем. Негизи ошо акыркы жолу качан жолуктуңар, ошон кызык болот да. Качан жолуктуңар акыркы жолу? Чемпионат мирден кийин көрүшкөнбүз да. Бул жакта жанагы 23 жылы, 23 жылы. 24-түн баштары болуш керек. Спортсмендер чогулуп чай ичкенбиз го. Ошол жакта чогулуп. Олимпиададан бери көрүшүрөксүзбү демек, Ошо олимпиадага чейин көрүшүп, адан бери мындай тагдыр насип эмес экен да, көрүшкөнүчү. Караңыз эми бүгүнкү келген туруп. Бүгүнкү күн ушундай жерде жолугушуп отурабыз да. Себепкер болуп калдым. Ар дайым себепкер болуп жүрөбүз. Ага чейин деле өзү Азатбек менен телефондо байланышып атканбыз, келем, кетем болуп, эч убакыт сааты чыкпай аткан да. Азыркыга дал келген экен. Кудайга шүгүр, ушундай ден соолугубуз аман, жакшы бир жакшы жерде көрүшүп отурабыз да. Бири-бирибиз менен кичине сүйлөшүп, амандашып, баарлашып. Рахмат сиздерге да. Негизи ушу кантип таанышып калдыңыз эле, ошол кызыктуу да. Экөөңөр кайсы жылдары эми Мунарбек ошо 2016-2017 жылы улуттук курма команда келген. Азатбек ага чейин эле Азиянын чемпиону, Кыргызстандын эң эле алдыңкы спортчусу болуп чыксыз. Кайсы убакытта ушу таанышкан? Экөөбүз мындай официально таанышканыбыз деле эсим жок, ал көп убакыт өттү. Бирок ошо мен Мунарды 2000 эсимде деле жок, чын айтсам, кайсы 2016-га чейин эле жаңы чыгып келатканда анда Малыбеков Өмүрбек бар болчу. Ошол экөө финалда кезип калып, ошондон бери эле тааныйм да. Анан ошондон бери эле уже бул 10 жылдан көп өттү го дейм, өзү жакшы эле өтүп болуш керек, кайсы жылдар көп жүргөн. Эми биз жаштар эми ошо Азат байкелерди, ошо Өмүрбек Малабеков байкелер, ошо мурунку сборныйлардын баардыгын көрүп, мисалга тааныйбыз да биз. Баардык эле спортсмен кичинесинде өзүнөн чоң агаларын карап өсөт да.
Биз эми адан мурунтан тааныбыз, бирок ушинтип таанышып келгенде ошо сбордон баштап мисалга бири-бирибизди билип. Азат байкелер деле бизде эми мен 2014-жылы призер Азия болгом. Мисалга ошондо бардык спортсмендер ким эмне болуп атканын угат да. Может ошондо Азат байке жөн эле мындай жаштардан бирөө призер Азия болуптур деп укканда, кийин анан ошо мужиктерге келгенде качан сбордо адам чогуу болсо, ошондо бири-бирин жакшы тааныйт экен да. Эми Азат байкелер биз сбордон жакшы таанып, кандай адам экен, кандай жумуштар кылып ушул ийгиликке жеткенин сборлорду көрүп, опыт алып өсүп келе жатабыз да биз. Достор, бизде бүгүн өзгөчө чыгарылыш, мындай машинасы анча эмес болгон биздин катталуучубузга келдик. Бирок биз аны бүгүн өзгөртөбүз. Кеттик. По-моему, ушул үй болчу, үй катты экен, бирок машинасын карап койгон болот. Аты ким? Бекбол! Бекбол! Ачык болсо керек. Бекбол! Боран ачыккан белесиңби бuyakta? Залга баш келгиле. Спортко балдар кош, залга койсуңбу? Келдик Бекболго. Бул жигиттин азыр жашоосун өзгөртөбүз. Бекбол! Бекбол! Тур! Машинаны жүрем, машина көрөбүз. Көрөлчү эмне экен. Ушул машинени бир 10 жылдай айдайм да. Мектепке балдарымды ташыйм, андан тышкары охотага барам, свиданияларга барам. Бирок азыр бир аз свиданиялар азайып калды да. Түшүнүктүү эми. Курбашкаң кычырайт, апапага экен. Машинанын кейпи бул. Билбейм эдеги. Ошол buradan. Жаза берсе сону болмок. Ашыгам санап эле кой. 1-2 күндөн кийин алып кетер формакардан, макулбу? Давай, сал бер. Салам алейкум. Жакшысыңбы? Жүрөбүз сонда. Машинаңды бүтүрдүк. Чын эле. Сон болуп калды. 2 күн эле өтпөдү. 2 күндө кылсалык бардым. Кандай ожидание барбы? Ожидание өңүнө келген свиданияларга баштык машинада. Дайыр болуптур. Биздин азыр сотрудниктер вообще сонун кылып койду. Полировка, керамика, фарш, короче. Жүрөм, көрөлү. Всё, даярсыңбы? Биз формакар. Жап-жак болуп калыптыр buradan. Айтып эле кой. Формакар бул жөн эле детейлинг эмес. Бул жерде унаң экинчи өмүрүн алат. Боё цехи люкс класстагы авто сыяктуу. Детейлинг премиум деңгээлде. Керамика, брат, бул антигравий бронясы. Формакарга чоң рахмат. Азбеке, сиз мунарды ошо көргөндө кандай кабыл алдыңыз эле, кандай мүнөздөдүңүз эле, бул балада бар экен деп, дээрин бар экен деп билдиңби эле башында эле? Унардын адамдык сапат жагынан башынан эле баарыбыз жакшы билебиз. Бул өтө мындай жөнөкөй бала экен, уравновешенный, сүйлөгөн сөзүндө да маани берип сүйлөгөн. Бокс жактан алганда ушу башынан эле мунун жакшы качестволорун байкам. Ушу мындай эсимде бар. Аябай так болбосо да ушул чувствительный да, өтө мындай удар тийгизбей, ойлонуп жакшы иштеген, техника жагынан жакшы иштеген мушкер катары байкагам да башынан эле, биринчи көргөндө эле. Олуттук экенин дароо эле билдиңби эле? Жакшы балдар сразу эле билинет да. Андан ары уже өзүнүн мындай айтканда интеллектине жараша менин оюмча деңгээлге жетет да. Анан кээ бирөө болот аябай таланттуу, бирок орто жолдон жаман жолго чыгып кетет. Кээ бирөө туура эмес жакка кетип калат. Же кичине мындай айтканда сила воли слабыйраак болот, ортодон токтотуп коет. Ошол мунардыкы мисалы ошол башынан эле туруктуу болчу да. Мен байкашым боюнча ошол кыйынчылыкка чыдамдуу, өзүнүн бокс жактагы качестволорун алсак, чувствительный, техничный боксер болчу аябай.
ошол менин оюмча Аллахым ушундай сыфаттарды берип бүгүнкү күнү ушундай жакшы ийгиликтерге жетип келатат да. Неге айтпайсызбы, ошол сборлордо окуу машыгуу жыйындарында бири бирибизди жакшы билебиз деп, негизи эле адамды билгиңиз келсе жолго чык дейт го, жолунан билинет дейт го, сапарга чык дейт го. Анан ошол сапарда жүргөндө негизи эле ошол биздин ошо 10 жыл 15 жыл мурун улуттук курама команданын окуу машыгуу жыйындары кандай эле, кандай абалда өтчү эле, анан кийин азыркы менен салыштырмаганда айырма кандай ошо? Нарбек айтып берсин, Нарбек азыркында билесиң, мурункунда билесиң да ошо. Сен салыштырмалуу жакшыраак билет да. Биз кичине жашыраак болуп, кандай болгондорун деле жакшы байкабай калышыбыз мүмкүн да. Неге дегенде ал малда жаңы келгенде өзүн көрсөтүш үчүн жаңы келгенде сборныйда бардыгы эле ошондой болот да, агайларга жакшы пахать этишет. Кыскасы өзүнүн ордун койгусу келет да бардыгы биринчи сборныйга келгендечи. Мисалга азыр сборлор мен эми чоң спорт түшүнүп баштагандан бери азыр сборлор эмнегедир мындай жакшы да. Мына Данияр агай дагы түшүнөт, уруксат сурасаң жооп берет мисалга. Анан адам жанагы эмнени кааласа ошону кылдырат да. Мурунку сборныйларда бардыгыбыз бир жумушту кылчубуз да. Бирөө темповик болушу мүмкүн, бирөө ударник болушу мүмкүн. Ал андай болбочу мурунчу. Бардыгы чылнок болсо чылнок, же баягы мындай Азатбекке түшүнүп атасыз да? Бир бардыгыбыздын жумушубуз бир болчу да. Азыр деле ушундай жумуштар болот. Общий боло турган жумуш бардык жерде бар да, бирок андан сырткары дагы кимдин кайсы качествосы болсо ошого жараша иш болот да азырчы. Бирөө игровик болсо игровик кылат, бирөө кичине мушташа турган болсо ошого жараша тактикалар түзүп ушундай. Ошол себептен дагы азыркы биздин сборныйдагылар жакшы ийгиликтерге жетип келетабы деп дагы ойлойм да. Мурунча эме болчу экен да, үй салганда калпты коесуң, коюп туруп анан кийин лайды эметкенде баары бирдей кетип берет го. Ал кандай мындай башка өзгөчө болуш керек да туурабы? Калпты өзгөчө. Ошондой демек мурун биздин ошол агайлар ушундай мамиле кылчу экен да эмелерге, боксчуларга баары бирдей болуш керек деп. Андан дагы агайлар мисалга менин түшүнүгүмдө агайлар эми сбордун жумушун өтөт. Калган ишти жеке тренер менен кылат деп ошондой иш болчу окшойт эле дейм да. Кыскасы мен ушуну түшүндүм, сбордо ар бир балага өзүнө жараша бир подход керек экен да. Бирөөнү урушуп турсаң кылат экен, бирөөгө бир айтсаң кылат экен да. Ошонун баягы сөзүн мындай табып үйрөнүш керек экен да өзүчө. Бирөөгө жумшак сүйлөсөң кичине дердеңдеп кетет. Бирөөгө катуураак сүйлөсөң кылбай коюшу мүмкүн да. Азыркы учурда Данияр агай ошондой алып барып жаткандай сезилет да магачы. Адамга карап, урушат турган жерде урушат анча-мынча балдардычы. Ошо керек болгон себептен анча-мынча балдар рингте дагы мындай ойгон албай жаткан жерден ойгонуп кетип атышат да. Негизи бул нормалдуу көрүнүш деп аткен эволюция болот да. Азаздан үйрөнүп, агайлар үйрөнүп келип туруп анан кийин бир жыйынтыкка азыр келип атышат да, ушундай подход менен иштеш керек экен деп. Сиз баштаганда илгери ошондой калабы 2010-жылдарга чейин 8-жыл келеси. Ошол убакыт абал кандай эле негизи биздин курамада? Эми мисалы бүгүнкү салыштырмалуу мен байкасам мына азыр Америкага кетип атышат. Европага көп чыгып калышат азыркы бүгүнкү күндөрү. Финансирование жагынан мурункуга караганда жакшы. Мамлекет мен байкашым боюнча уже жакшы финансировать этип, жакшы мүмкүнчүлүктөр болуп атат да. 2008-жылы бизде мындай каражат жок болчу да, мен байкашым боюнча. Ошон үчүн биз могу 2008-ден баштап менин оюмча жакшы кичине мындай өнүгүү жолуна түштүк да. Анткени мурун Союз убагында менин билишим боюнча бизде бокс жакшы болчу. Союз тарагандан кийин ошол Союздун боксерлору бир убакытка чейин жакшы кармалып, андан кийин
бир спад болгон да, аябай бокс, Кыргызстанда бокс түшүп кеткен да, менин байкашым боюнча, менин билишим боюнча. Андан кийин ошол акырындык менен ошол ал убакта Адылхан Бекболотов келген, раматылык. Ошолга 2000-жылы келип, уже кичине өсүш пайда болгон. Өсүш пайда болуп, уже ар кайсыяка чыга баштаганбыз. Бир гана Казакстанга эле чыга бербей, ошондой Кореядан баштадык, анан ушинтип акырындан кичине чыгып баштаганбыз. Ошо менен акырын өсүп, соответственно, тиги конкуренция да кичине күчөй баштаган. Күчөп, мисалы, ошентип келип, бул жанагы айткандай эле эволюция болгондой эле, ушул жылдан жылга андан тышкары да мамлекеттик колдоо жакшыраак болгон себебинен менин оюмча бүгүнкү күнү ушундай результаттар болуп жатат да. Если ушундай кете берсе дагы, буюрса мындан да жакшы ийгиликтер, ушундай эле ийгиликтер да көп болот деп ойлойм да. Менде мындай суроо да, негизи талкууга салгангачы, Советтер Союзунда бизде бокс жакшы эле деңгээлде болгон да, убагында ошол Андрей Курнявкалар, Орозбек Назаровдордун убагында. Андан кийин ошол ортодо 90-жылдары биз боксту жоготуп алган сыяктуу болду деп агайлар өзү айтчу да. Негизи ошол спад кетти, чынында жыйынтыктар жок болуп калды. Андан кийин биздин федерациянын дагы алсыздык болуп, көп жерден ушу биз утулуп туруп койдук да. Негизичи мындай эл аралык аренада анткени бир гана боксчу күчтүү болуп эмес экен. Боксчудан тышкары дагы федерациянын өкүлдөрү ошакта жүрүп мындай күрөшкөн адамдар да болуш керек экен деп. Кандай ойлойсуздар? Эмнеге ошондой биз учурда жоготуп жүрдүк? Биздин кошуналар казак, өзбектер мындай мектебин кармап сатып калышты. Андан кийин өнүктүрүштү да. А биз мындай жоготуп идик. Азыр кайрадан мындай курап келатабыз да. Оюңуздар кандай? Менин оюм ошол жөнүндө бир ой жүгүрткөм, анткени ошол Казакстан, Өзбекстан жакшы деңгээлде, биздики ошол бир түшүп кайра көтөрүлүп аткан себебибиз менин оюмча бул ошол союз тарагандан кийин система жоголуп кеткен да. Ар ким өзү болуп эле тиги эметип калган да. А мисалы мен билишим боюнча адашпасам, Өзбекстанда мисалы система бар да. Допустим, ошол Андижанский область алсак, аякта тандалып ошол өзүнүн областындагы интернат барат. Бизде Бишкекте бир эле интернат бар, билишим боюнча. Аякта ошол Андижанский областтан мисалы интернат өтөт, аяктан отбор өтүп, андан ары дагы кийинкисине өтөт, ушинтип отуруп алып, аяк чегинде тиги сборныйга түшөт да, тандалып отуруп. Бизде андай, мындай айтканда, фильтрация жок да. Фильтрация болуш үчүн конкуренция болуш керек. Ошол убакта конкуренция деле мындай өтө көп болгон эмес, анткени баарыбыз билгендей эле тиги 90-жылдары ошо кыйынчылык болуп, уже спортко көңүл бурулбай эме болуп калган да, ушундай. Система сакталбай калган да. Система, Менин оюм, жеке оюм. Мулар сиздин оюңуз кандай ошо боюнча? Бокс жылдан жылга Азатбек айтмакчы өнүгүп атат. Чынында өнүгүп атат. Бизде мурун ушундай бир башка ошо өзбек казактар менен деле чыкканда балдар кичине тайсалдачу да, эми булар күчтүү депчи. Азыр эми биздин балдар кимиси чыкса дагы уже уверенность алып калышты да. Кеңири болупчу. Эми кандай десем, мурункулар тайсалдайт эле эмес, мындай мен башкача бир түшүнүк болуп калбасын дегеним мурунку боксерлоргочу, эми аларда мындай болуп калды дегенчи. Просто мен айтып атканым, алардын бир федерациялары күчтүү же дагы бир башка бир ойлор болот эле да. Азыр эми биздики Кудайга шүгүр бардык жактан секин жете баштадык деп айтсам болот да. Азатбек айткандай финансирование жакшы болуп калды. Мына сборлордагы мурун бир жылда көп болсо бир 5-6 сбор болсо, азыр бир 10-15 мисалы көп сбор болуп калды да. Анан международный сборлор да көп болуп калды азыр. Мисалга биз деле Олимпиадага чейин деле Өзбекстанга бардык, Казакстанга бардык. Андан алдында Франциянын өзүндө дагы сборго барганбыз. Мисалга ошентип качан мушкер эки жака көп чыккан болсо, анын аң сезими өсө берет экен да. Ошондой эле мен ойлойм, Кудайым буйрса кийинки 28-жылкы Олимпиадага биздин дагы бокстан көп мушкерлер катышат, лицензия утулат деген жакшы ойдобуз да, Кудайым буйрса. Неге дегенде
азыр сбордо жүрүп мен кичине эс алып калып келдим да. Олимпиададан кийинчи балдарды карасам мурункудан башкача да. Мындай уже алдыга ынтылуу, мээнет кылгандарын көрсөңүздөр өзгөрүп калган да. Балдар баардыгы уже жеңиш керек деген бир стимул менен кылып жатышат да. Кудайым буйрса 28-жылы мен ойлойм Кыргызстандан бокс тараптан көп мушкелдер Олимпиадага катышат. Канча лицензия ойлойсуз? Прогноз сизде кандай дейсиз? Канча лицензия болот бизде? Мен ойлойм Кудайым буйрса минимум 3 депчи. Эң азы дегенде. Мо эмне келди мо сиз ошол Оштон болуп, Оштун бокс мектебин билип, анан кийин Өзбекстанга жакын болуп, Андижанда дагы ошол бокс мектепти көрүп калгансыздар. Анан кийин Шахмат Хусанов менен деле иштешип, негизи эле ошол Өзбекстан азыр ошол сүйүүчү арасында бокста номер 1 болуп атпайбы жүзүндө? Акыркы Олимпиадада ошол далил болду да. Ошол Өзбекстан менен эгерде мындай салыштырганда алыс кетпей, Өзбекстандын артыкчылыгы эмнеде болуп атат негизи? Аларда системасы эмне өзгөчөлүгү бар? Биздикилерде барып атайын ошо Өзбекстанга барып сбор өтөбүз го. Эмнеге ошол Өзбекстандык мыкты? Дүйнөдө өзүнүн ордун коюп алды да. Мисалга булардын Өзбекстанда чемпионат мир дагы өтүп атат. Азиядагы өтүп атат, U22, мисалы U22лер бүт өтүп жатат да. Анан булардын ушундай немеси жакшы экен да. Баягы подходучу. Судьялар менен жакшы мамиледе. Бул жакта жанагындай болуп атса, бир таанышың бойго чыгып атса, ошонун эле урганы көрүнө берет го көзгөчү. Турабы? Туура. Ошондой болот да. Ал башка бирөө утулуп калды десе деле сен мойнуңа албайсың да. Эмнеге ошол эле көрүнө берет да. Ошолордун финалында ушундай эле болгон бизде баарыбызда мынар утуп калды алып да. Ошондой эле судьялар дагы Өзбекстан менен жакшы болуп калганга мамилелер жакшы. Бойлор көрсөңүздөр, ровный бойлор дагы ал тарапка кетет да. Берки бала кичине уткан болсо деле кетип калат да. Мындай көрүп атабыз да бойлордучу. Ошого биз дагы Азия мирлерди Кыргызстанда өткөрүп калсак абдан жакшы болот эле да. Бизге ошого ылайыктуу бир зал салынган болсо, стандарт салынып жакында эмеде Дворец спорттун маңдайында көрдүңүзбү? 5000дик арена салынып, буюрса бүтөнүп калып турur. Ошондой жерлерге биз дагы Азия мирлерди алсак өтө жакшы болмок да. Андан тышкары жаш балдарга дагы көрүп эме болот да, стимул болот да, аябай чоң. Ал бая телефондон же телевизордон көрүп койгон башка да, живой отуруп көргөн башка да. Ошо отуруп көрсөң дагы кадимки опыт аласың да. Ошого бизде турнирлерге барганда балдар утулуп калса дагы өзүнүн весин барып көрөт да. Дайым такай көрүп жүргөн бала кадимкидей өсөт. Ар бир баланын бая ошибкасын көрөт, жакшы жагын көрөт. Мисалга көрүп отурупчу, мен бул мештеп атып, бул оң колду урганы мен өтүп урсам болмок деп бая рингтин ичинде ойлонуш кыйыныраак болуп калат да. Качан ошентип көрүп атып балдар өсө берет да. Азатбек айткан жаш балдар азыр деле чемпионат Кыргызстан болгондо же Шопоков болгондо келип көрүп отурушуп, алар дагы кийин залына барып жакшы бир стимул алып өсүп кетип атышат да. Ошондой эле чоң аренанын боксу башка. Ошону көрсө, Кудайым буйрса биздин спортчулар дагы дүйнөдө мыкты ийгиликтер көрсөтөт да. Эң башка максат ошо экен да, чек араны жоюп, мындай балдарга дүйнөнү көргөзүп, жана ошо дүйнөнү Кыргызстанга алып келип, мындай чек араны такыр жоготсок, мындай бизде жана комплекс жоголот экен да. Бул дүйнө жүзүндөгү жана командалар бизден күчтүүрөөк деген мондай ой такыр жоголуп, биз деле алардайбыз, биз деле ошолордойбуз деген ой пайда болот экен демек. Чогуу уже ошол мурун телевизордо көрүп жүргөн, мисалы соперниктер деле ошол менен чыгып калган күндө эле иштегенден байкалат да. Мен деле иштесем болот экен да, мен да утсам болот экен да депчи. Эми бул сезим мен өзүм жашоо менен келген сезимдер да. Мисалы биз 2011-жылы сборная Россия бизге келген. Бияка чогуу сбор өтүп, андан кийин биз барганбыз Москвага. Чехова деген база бар. Ошол жактан чогуу сборная Россия, Азербайджан болгон, анан биз болгонбуз. Мисалы мен анда жаш болчумун, жаңы
ошо чоңдор арасында өтүп Миша Лаян деген жакшы мушкер болчу. Анан Георгий Балакшин деген болчу. Бирок ал Георгий Балакшин ал өтө эле улуу да. Мурун мен анын кичинекей кезимде телевизордон олимпиададан көрүшүм да. Анда даже мен юноша кезде бокста жүрчү элем, эсимде жок. Жаш болчумун да өтө эле. Анан ушул көрүп калгам да ушул Георгий Балакшин деп. Анан ушундай болуп калды. Мен ошол Георгий Балакшин менен туруп калдым, Миша Лаян менен парак туруп калдым. Мен аларды болсо кичинекей кезимде мындай көрүп аябай суктанчумун да. Анан мага өтө бир мындай өтө эле күчтүү бир мындай боксчулар көрүнчү да. Анан биринчи Георгий Балакшин менен туруп иштесем, мындай уттум дебейм, бирок утулдум дебейм да, мындай теңме тең эле иштедик да. Анан кийинки күнү Алаян менен иштедим, ушундай эле болду да. Анан өзүмө мындай таң калдым да, мындай башкача сезим болду да. Буларды мен аябай бир чоң бир боксер көрүп жүрсөм, мындай бүгүн ошол менен тең эле иштеп атам депчи. Анан ушинтип ар бир ушундай сбор өткөн сайын муна айткандай эме уверенность пайда болот, мындай түшүнүк пайда болот да. Адам өзүнүн потенциалын ача баштайт да. Мен тең боксчу экен, мен утуп койсом деле болот экен деп, жанагы айткандай эле мындай иштесем утуп коймок экен, тигиндей кылсам мисалы жакшыраак болмок экен деп ошентип опыт келе берет да. Опыт келет, ишеним келет, психологически өсөт. Анткени спортто бир гана ошо мындай көп машыккан эле жеңе бербейт, а көп мындай ойлонуп, жанагы интеллект айтып кетпедимби, ошо интеллектуальный күчтүү болуш үчүн бул ой жүгүртүү да. Ошондо ой жүгүртүү болуп эметип атып, ошо психологически өсүп, ушундай эме ишеним болуп, уже кийин баштайт да ушундай. Ойду качан жүргүзөт? Мисалы ошо менен келип денеге дене тийип турабы? Ошондон ой жүгүртүп баштайсың да, отуруп мисалгачы. Обычно телевизордон көрсөң мисалга раз-два жөн эле уруп аткандай көрүнөт да. Турабы? Раз-два ушу менен утуп атат депчи. А ичине кирсең ошо раз-двасын сени токтотуп атат да. Урсак тийбейт мисалгачы. Ошондой качан денеге дене тийип баягы адам кичине кучакташып, териңе тери сиңишип анан өсө берет экенсиң да. Ошого Кудайым буйрса азыр жакшы бир өнүгүү жолуна келе жатабыз. Мындан ары дагы сонун болот иншалла. Сөзсүз. Жана 2016-жылы эсимде бизге ошо Чурпаков турнирине билесиңерби, Россиянын биринчи номерлери келип, Алжир, Альберт Батыргазиев, ошолор жанагы Глеб Бакши, Кутаталадзе толтур келишти эле го. Ошондо биздин балдар менен чогуу көрүп анан кийин мындай болуп турбайбы деп койсун. Анан кийин Батыргазиев олимпиада чемпион болду, тиги Сакен бронзовый болду олимпиадада. Анан демек ошол биздин балдар кадимкидей эле болот экен да деген ой пайда болот да. Өзүң көрөсүң да, телевизордон эмес, мындай кадимкидей көрсөң, демек мындай болот экен депчи. Да Өмүрбек уткан деле жанагы Глеб Бакши беле ким? Бакши. Өмүрбек уткандан кийин эле барып чемпион мир болуп койду го. Ага чейин чемпион мир эмес болчу. 2018 урушту Өмүрбек менен 2019 чемпион мир болду да, Екатеринбургдачы. Ошондой эле да качан адам бири-бири менен кичине боксташтан опыт алмашат да. Казакстандын школасы өтө башка, Өзбекстандыкы башка, Кубаныкы башка, Американыкы башка, Европаныкы башка да. Мисалга буга кылган тактика буга өтпөй калышы мүмкүн да. Качан бардыгы менен иштеп чыккан болсо, боксер ар кимине чыгып атып настроен туура коюп чыгып кете берет да. Бирөө темповик болгон болсо аны алдап коюшу мүмкүн. Мисалгачы. А бирөө игровик болсо ага кичине кысып иштеш керек болуп калышы мүмкүн да. Жанагындай айткандай эле көп сбор, көп жакшы класса турнирлерге көп чыкса бала өсө берет. Эме деген пайда болду, айтпайсызбы азырынакы ошол казахская школа бокса, узбекская, латиноамериканский деген өзүнчө дагы бар, кубинский бар, кыргызский школа бокса барбы, биздин стиль барбы, кандай стиль бизде? Барбычы? Биздики гибрид тияктан бияктан алганбызбы? Биздики билбедим. Биздики мындай андай десем, основа советский школа болгондон кийин бирок мындай основасы бар, окшош, бирок айырмачылыгы деле бар эле. Кичине мисалы токмок кантты алып кетсек, токмок менен канттыкы школасы окшош. Мисалы биздики башынан баштап эле эме болуп калган да, челнокко секиртип, мындай
классический бокс болуп калган да. Анупров менен Шараповдордун Байкаса да көбүнчө эле могу азыр бүгүнкү күнү бивал чыгып атат. Бивалдын иштегенде эле мындай только челнок передвижение менен ушу акцент эмеге да, ушу бутка коюлган да. Бишкекте ар кандай деп ойлойм мен байкашым боюнча. Анткени Бишкекке ар кайсы региондон келип, ким кандай билет ошону үйрөтөт да. Мисалы мен деле азыр машыктыруучу болуп жүрөм, мен чисто токмокский школаны коем. Только челнок алдын кол менен советский школа да. Могул мүмкүн билбейм адашып атам, бирок Ош тарап, Ош Жалбат тарап кичине узбекский школага окшош кетет, мындай кичине бар эмес, бирок эми мындай основной масса мындай кичине окшош силовой бокс башынан да мен байкашым боюнча ушундай деп ойлойм да. Мына кандай байкадыңыз? Биздин ушу мектепте артыкчылыгы кандай өзгөчөлүктөр бар? Андан кийин ошол биякта айтып өтпөдү, кант менен токмокту коштук көсө өзүң байкасаң кандай? Ошо биздики ошондой да, кичине силовойраак да, Ош Жалбатчы. Негизи Кыргызстандын мушкерлери жөнүндө айтсам да, Кыргызстандын мушкерлери абдан күчтүү да. Мен балдарга да көп айтам. Биз физически да өтө күчтүүбүз. Неге дегенде бойлорду көрсөңүздөр, өзбектер мисалы артка кайтпайт да. Качан кыргыздарга келгенде чынокто секирип коюшат. Байкайсыздарбы? Чын биздикилер физически күчтүү. Бизде балдар ушундай кичине эртерээк өзүн өзү ойготсо, баардыгын унутуп коет биздикилерчи. Эми келет да, Кудайым берсе, келип атат ужечи. Кече жакында эле биздин Ыктыяр деген инебиз, Бекбау, Дулат Бекбау деген финалист Азия, финалист мейир бала, ага чейин бир утулган, бирок кечегиде утуп алды да. Баягы Испанияда турнирде утту. Мына караңыз, уже бизде өнүгүү бар да. Мурун утулган балдарды уже утуп баштадык бизчи. Ошого эми балдар көрүп калса, эми өсүп келаткандар көрөт турган болсо, аларга айтарым ушундай эртерээк ойгонсо, биринчи раундтанчы. Мен өзүм ушундай эле мурун көп урбайт болчумун. Мен да ушундай иштегенде бирөөнү урбайм же урдурбай ушинтип жүрө берет элем да. Көрсө эртерээк ойгонуш керек экен да. Кечеги да Олимпиадада мисалга мен болушунча биринчи раундтан ойгонушка аракет кылдым. Бокс дегенде эле чыгып иштешкеч. Качан биринчи раундты жакшы иштеп алган болсоң, сен судьяларга көрүнүп калат экенсиң да. Мисалга Өзбекстандын школасында мен ушусын байкайм, биринчи, экинчи раунд утуп алат дагы, үчүнчү раунд качып жүрө беришет. Ошо балдар ар бир жумушун зырвной кылса, жөн эле бой сенинде эле уктап жүрө бербей, зырвной кылса, ал денеге сиңет экен дагы, эртең рингте чыгат экен да, ошочу. Бул баягы рефлекс деп коебу? Көнөт экен организмчи. Бирок физически келгенде биздин балдар чын-чынында өтө көп мамлекеттен күчтүү. Биз мына Ташкентте болуш керек. Балдар кулап жүрүп эле утулуп калды да, баардыгы. Качкандар утулат. Кыргызстан мушкерлерде качкан боюн утат, куласа утулат. Мен оюмча мен ушу эме мындай анализ кылгам да. Негизи Алла Таала адамзатын ар кандай кылып жараттыр да, мисалы. Могу тиги Азия жакты алсак, могу Кытай, Корея, алар өтө мындай темповиктер болот да, мындай чарчабайт да. Биз кичине чарчап калабыз кээде мындай. Ушундай бир эме качествосу бар да. Бирок биздики бир плюсубуз, биздики мындай мышечный масса бар да. Мындай балдар деле карасаңар мындай физически көрүнүк, сыртынан жоонураак да. Тиги арык бурук тыпырап эле, чарчап эле же качып эле ушинтип эле кыйнайт да. Анан ошол Мунарбек айтып кеткенге кошулам, биздин балдар эме да, ушу негизи эле физиология жагынан алганда биздики мындай жоонураак келебиз да. Ошо биздикилер күчтүү, анан ошого ишениш керек болуп атат да. Мисалга туура колдонуп эле биздикилер любойун келтирет, Кудайым берсе. Физиология жагынан алганда ушу бирок мышца чоң болгон плюсу бар, анын минусу да бар да. Анткени чоң мышца болсо, ал кислород көп керек болот да. Ошон үчүн адам батыраак чарчайт. Анан арык болуп мындай мышечный массасы аз болсо, аларга соответственно
кислород азыраак кетет, ошон үчүн алар көп чарчабайт да. Ошо биздики айтып атканым бул бизде негизи эле могу единоборствого биздики кыргыздардыкы эме бар да, потенциал бар да, жакшы. Ошол эле карасаң күрөш, ошо бокска, дзюдо жакшы келип атат ошо эме да. Мисалы эми башка спортчулар таарынбасын, эми мисалы плавание бизде эми мындай кандай десем, плавание, легкая атлетика эми башка эмелерге салыштырмалуу андай чуркай албайт же мындай мисалы Усейн Болт болуп чуркай албайт мисалчы. Биздики мындай ар бир адамдын же кинистери болуп мындай марафон чуркап эметкенге биздики андай кандай десем физиологиябыз анчалык ылайыктуу эмес да. Биздики ошо кармашылышка көп жакыныракпыз да негизи. Ушундай бокс, күрөш, дзюдо бүт эле карасаңар единоборство, тяжелая атлетика мисалы чыгып калат. Менин сураганым неме болчу да, бизге ошол керекпи негизи бир единый система кылып Кыргызстанда, например, ошол Өзбекстанда бир система, Казакстанда өзүнчө бир система болуп атпайбы, Казакстан боюнча. Бизде Кыргызстанда тияктуу мектеп өзүнчө, бияктыкы өзүнчө болуп жүрөбүз. Анан кийин улуттук курмак командага келгенде баары ар кандай болот да. Бир жалгыз бир системага алып келиш керекпи Кыргызстанда? Аны ошо менен чогуу бир чыгыш керекпизби? Ушундай суроо да. Же кереги жок бул нерсе? Мен жеке оюм эми баарын эгиз кылып чыгарганын кереги жок, бирок единый школа болуш керек деп ойлойм да менчи, мындай бир окшошураак школа болуш керек да. Баарын тиги Мунарбек айткандай бүт эле спортчуну мисалы чулнок секире албайт, бирок өзүнүн качестволору болот да, бирок негизи базасы, фундаменти окшош болуш керек деп ойлойм да. Анткени баарына түшүнүктүүрөөк болот, эмерээк болот, ушундай жеңилирээк иштеш да жеңилирээк болот деп ойлойм да менчи. Бирок баарын прям под копирку окшош кылыш эми анын кажети жок да, анткени бирөө кылган, бир боксер кылган нерсени экинчиси кыла албайт. Бирок база бирдей болуш керек. Ошо мен дагы ошондой база бир болуш керек. Сбор эмнеге болуп атат? Ошого болуп жатат да, мисалга Оштун школасы бияка келет, бияктыкы аяка барат дегендейчи. Бирок ошо бир окшош болуш керек. Анан кийин спортсмендерди бирөө 10 жыл чынлыкта секирген да. Сборго келип 15 күндө физик болуп кете албайт да. Чын-чынындачы. Ошо Азатбек айткандай бир единый бир школа болсо, ошого кичине салып эле өзүнүн ушунча жылдан бери үйрөнгөн жумушун ошо системага кошуп алып кетиш керек деп ойлойм да менчи. Ошондо анан бала дагы өзүнүн билгенин мындай өнүктүрүп кете берет да. Эмнеге дегенде жанагы бала өзүнүн нарагынан катуу ура албайт да. Келип катуу урур дерсе рингде тырышып калат жанагы балачы. Ута турган баладан да утулуп жүрө берет да. Мен ошо бир единый системага келиши бул мен оюмча бул кийин бара келет да өзү элечи. Анткени мисалы бүгүнкү күнү Унарды көрүп жаш балдар өсүп келатат. Обязательно бирөө карап өсөт да, мисалчы тиги кандай иштейт экен деп. Мисалы бүгүнкү күнү Унарды көрүп өсөт да, жаш балдар баары мындай иштейт экен, тигиндей иштейт экен деп ошо окшоштуруп аракет кылышат да. Ошентип отуруп бул бир база болуп калат да, окшош. Жакшы алдыда келаткан спортчуларды көрүп, ошолорду турап келатып эле бир база өзү эле эметип калат да. Анан мындай прям сразу эле муну баарын перечеркивать этип мындай иштегиле дегенде болбойт, бирок ошол өзү эле келет деп ойлойм да мен. Жакшы. Азыр айтып кеттик, жанагы балдар дагы ошол окумашка жыйынына барганда башкача болуп калышыптыр депчи. Кадимкидей көздөрүндө от жалындап, Мен ойлойм ошол жанагы акыркы биздин жыйынтыктар, ошо Мунардын дагы Олимпиада болгон жыйынтыгы да буга бир эме болсо керек мындай. Себеп болду мындай. Болот турбайбы демеги? Биздин Кыргызстандан чыгса болот турбайбы? Анткени эми ачык сөз 2013-жылы Азатбекке ошол Азия чемпиону болгондон кийин ошодон бери бизде чоң жеңиштер жок болчу да. Чоң жеңиштер жок болуп, Азия чемпиондугу жок. Бизде максимум ошо бронза болуп келатып. Анан кийин 23-жылы ошол Мунар чемпионат мирден ошол бронза алды. Анан кийин ошол дүйнө чемпионат Олимпиададан дагы медальга жетти. Ошондон кийин кайра бизде пайда болду да мындай үмүт. Биздин колубуздан келет турбайбы деп. Анткени ага чейин бизде ошол Азиядагы алтынга жетпей аткан убакыт канча болду,
азыр демек балдарда мындай үмүт шамы жанган сыяктуу көрүнүп атат да, кандай деп ойлойсуздар? Эми жол ачылып калды, ошон үчүн эми мындай бирөө жол ачып берсе жеңилирээк да. Ошондой эле мисалы мен өзүм айтып кетсем 2008 жылы Олимпиаданы көрүп атып тиги жанагы Бигалиев, Тумбаевдерби? Бигалиев, Байкебизди көрүп экинчи орунду алганда мындай жакшы эсимде бар да, ошо көрүп атып өзүм аябай эметкем да, биз да утсак болот экен да депчи. Хоть и ал эки башка вид спорт, бирок мен ошону карап мындай ишеним пайда болду, утса болот экен да депчи. Мындай ишеним пайда болду. Эми бүгүнкү күнү биздин боксерлордун өзүбүздүн серебряный призерибиз бар, эми аларга ош бетер эми стимул да, болот турбайбы дегенчи. Ооба, анан Аллах Таала мүмкүнчүлүк берип медаль алып келдик да. Бирок ал жөн эле алып келбестен мамлекетибиз дагы, жеке ишкерлер дагы жакшы бир колдоолор көрсөтүп, бул азыркы учурда эми кичине моральный анан психологический керек да баардыгычы. Ал жактарынан дагы камсыздап койгон себептен балдар дагы кыскасы жакшы бир ийгиликке жетсем деп мындай ниет кылып калышты да. Өзүчө аз жакшы Кудайга шүгүр кылам да. Кайсыл жерге барсаң таанып, мисалгачы мамлекетибиз дагы көп колдоону көрсөтүп койду да. Бүт эле интернеттен көрүштү го эмне колдоолор болгонунчу. Эгерде ушундай колдоо болуп турса, кайсы спортсмен чыккысы келбейт да. Мисалгачы. Ушу баягы эле мен тиги залда отурсам, Нурбек жаңы эме алган, ошо ийгиликке жетишкенден кийин учениким сурап атат. Мына мындай пожизненный стипендия алабы деп сурап атат да, таң калыпчы. Мен да ошо колдонуп ошо алат эми, сен да ушундай ийгиликке жетсең сен да аласың, ал пожизненный стипендия алды жөн эле, мындай андан тышкары да көп аласың деп мотивация болот да. Ооба да, мен өзүм агайым деле Бегенас агай дайыма айта берчү да, ушинтип Олимпиададан медаль алып келсең өмүр бою стипендия аласың, мындай кыласың деп жакшы сөздөрдү айтчу да. Бул тренердин дагы балага берген бир туура советтери кыйла алдыга жылдырат экен да адамдычы. Мисалга мен утулуп калган учурда дагы эч нерсе эмес, кийинкиде утасың же сен утулбадың эле деп мындай жана кечке утулбадың эмне бойду бербе дебейт эле. Просто сен утулуп калганыңды билсең дагы сен утулбадың эле деп мотивация берип коет да. Бул бала көп агай менен байланышып дагы дальше иштеп кетишке бир мүмкүнчүлүк экен да. Мисалга бала утулуп калса келип алып эле утулуп калдың, ал бул уша берсе жанагы бала көңүлү калып кетет да спортточу. Мен мисалга 2004 бокска келсем, ушунча жылдан бери мен менен чогуу келген канчасы кетти да. Мен залыман эмес, вообще мен менен жүргөн биз чогуу молодежь, юношалар жүргөн поколениялар бар. Алар кандай кетти мен билбейм го, өзү айтып атканым агайдын дагы балага болгон бир жакшы акыл насааттары балага дем күч болот экен да. Сен кыла аласың. Сенин мисалга мага ушинтип көп айтат эле агайым, анан досторум дагы. Сенде ушундай сыфат бар, сен мындай дүйнөдөгү мен деген тез боксерлордон сен тезсиң депчи. Баягы адам отуруп бардык эле адам ушундай да, жакшы бир жактарын айтса сүйүнөт да. Сен кечке башың сала бересиң, эмне боксташып башың сала бересиң, дей берсе же эмне мынтип ура бересиң, дей берсе жанагы бала ошого басым кетип калат экен да, оюучу. А сен тезсиң, сен чарчабайсың, мотивация бере берсе, мындай жакшы акыл насаат. Жанагы бала чарчап калган бала да чарчабай калат да. Рингде байкайсыздар го, баягы болельщиктер кол чабып, удар урса тийбей калса деле кол чабып ачылып кете берет. Агайым менин үйүмдөгүлөр ушундай көп Кудайга шүгүр кылам. Туура эмес нерселерди айтышкан эмес да. Сен ар жакка барып утула бересиңби? Биз канча утулганбыз буга чейин. Канчалаган утулуулар болгон. Ар мамлекетке барасың. Утулуу эле келе бербей, бар жумуш кылчы деген эмес. Эч нерсе эмес. Кийинкисинде болот.
качан адам көп шүгүр кылса, налыбаса Аллах Таала бере берет экен да. Налысаң деле ошо да, мен көп айтам го. Налысаң деле ошо, утулуп калдың болду да. 1000 налысаң деле утулуп отурасың да. Туурабы? Ага бирөө шүгүр кылып кетип кал, настроениең дагы жакшы. Өзү да. Кийинкиге от души чыгасың да. Анан кийинкиге чыгып атып налый берген болсоң, дагы утулуп калсам эмне болот? Баягы психологически адам чарчап калат да. Дене дагы иштеп бербей коет агачы. Урайын десең колдоруң тырышып, же бутуңду секире албай элечи. Өттү болду. Мисалга болду, Аллах Таала ушундай кылган экен, болду деп кете бериш керек да. Туурабы? Азыр мен 2 саат отуруп налысам же 1 жыл налысам, мага олимпиаданын биринчи орунун берип койбойт да. Не деп едиңиздер? Мен кийинки 28-ге бүгүндөн баштап машыгып кетейин. Барып утушум керек. Ошондой болуш керек болуп атат да өзү. Сиз кемеде эле билинген Азатбек мунар бүттү, финал бүткөндө Абдумаликтин колун көтөргөндө мунар күлдү, болду. Ошондон эле билип болду. Мунар маягында жеңип алыптыр, болду, ошол жетти болду болгон. Эгерде башка бирөө болгон, ай эне, жашы кетип, мындай эми адамбыз да болот деп болгондон кийин эмоция алдырасың, ыйлайсың, жакка барып настроение чөт, аяктан мунар күлдү дедим да. Мен ошакта элечи. Сизге кандай негизде ошол жөнүндө сөзөм дегем? Мунардын ошол олимпиададагы финалы негизи эле ошол жолу сиз ошону толугу менен көрсөңүз керек, бизде баарыбызда элечи. Кандай баа бердиңиз башынан? Ар бир беттешин карап атканда мунардын артыкчылыгын көрүп аттыңызбы? Мен мунарды эми экөөбүз сборна жүрүп жакшы билем да. Жана айтып атканда бир нерсени эстеп кеттим, буга чейин кайра кичине артка кетсем. Мунар көп мунардын эң жакшы качествосу мен мунун аябай чувствительный боксер да. Анан мунардын өзүнүн эсинде барбы жокпу билбейм. Бирок көп урбагычы да. Анан 2019 жылы ошондон айттым го. Урбайт эле, урбайт эле. Ошо кайта келип атам да ошогочу. Ошону айтып атканда эстеп кеттим да экөөбүздүн сүйлөшкөнүбүздү. 2019 жылы ошо бир чемпионат мирадан келип атып, анда монгол менен чыккан да. Монгол күчтүү бир атын унутуп калдым. Эданабад. Ошол менен күчтүү боксер да. Эми утулду дебейм да. Эми тияка бой кетип калды, эми просто эми кичине ачылса утуп коймок да. Бирок ошо мунардын бир качествосу бул өтө чувствительный, бирок бир минус бар болчу ошондо, ошол убакта. Аз урушу да. Анан экөөбүз аэропорттун эсиңде бар жок билбейм, биз сүйлөшүп. Мунар тиги сен баары жакшы, просто бир дагы мындай количество ударов кошуп койчу, ошого жакшы болот деп айткам да. Андан кийин эле мен боксты чыдап кеттим. Андан эле 2000 канча жылы Ташкентте 23 чемпионат мира. 2020 жылы боюн көрдүм да. Боюн көрүп атып карасам ошол эле мунар, только удар көп, тынбай та уруп атат. Дедим да, ошо молодец, ошо ошибкасын оңдоптур депчи. Ошибка эмес, эми мындайсам ошо дополнение кылыптыр да. Ошонусу кошуптур деп. И сразу результат болду. Бронзовый призер чемпионата мира болду. Анан ошол менен эле кетип олимпиададан результат болду. Бирок мен буну бир гана ушул эле эме деп ойлобойм. Бул бир гана ошончу эле өтүп кетти. Бул мунар өзү мындай баарыбыз эле уже көрмандар баары байкады го, ошо динге бекем да. Анан динге бекем болгон себебинен бул өзү акыл эси мындай ордунда да, мындай туруктуу, мындай ойлонушу. Анан ошол себептен бул психологически күчтүү да. Мен олимпиада башталганда эле ошо эмет билчимин да, ошо мунар мындай башка спортсмендерди болуп күйүп кетпейт, же олимпиаданын атмосферасы аябай күчтүү да. Аякта олимпийский чемпион болсоң деле, же жаңыбасаң деле баарыңкы бирдей болот да. Ошон үчүн мунардын бул психологиясы жагына мен акцент бергем да. Бул психологически өтө уравновешенный, анткени бул динде бекем депчи. Ошондо эле баары байкады, спокойно чыгат. Утканда деле секирип, териңте сальто секирип эле бир колун көтөрүп чыгып кетет да эле. Бул ошо психология, анан ошол жанагы өзүнүн недоработкасын оңдоду. Алла таалам ийгиликке жеткири да. Ошо сизге да кичине кошуп айтып кетсем, сиз айткандай мен эсимде ал
Андан кийин сборлордо жүргөндө дагы Улан агай, Данияр агайлар мисалгачы Миша көрүп атканда дагы көбүрөөк ур, катуу ур деп инсан унутуп калат экенбиз да ошентипчи. Бирөө келип эскертип турса, адамга пайда болот экен да, сөзсүзчү. Эгерде дейт сага бирөө бир кемчилигиңди айтпай атса, сен корк дейт го. Эгер бир айтып турган болсо сен сүйүн дейт да. Биз наоборот го, бир кемчилик айтсаң жаман көрө бересиң го, кечки деп. Наоборот биз сүйүнүш керек экенбиз да ошонучу. Ошо кемчилигиң айтып турса, сен оңолушуң жеңил болот экен да. Ажатбек ошону көрүп айттыбы? Мен ошону уктум, кийин сборлорго келдим, сборлордо дагы агайлар айтты. Көбүр, анан катуур депчи. Кылдык. Мен жана эле ошо сөздөрдүн баардыгы ушу балдарга да кошо да. Зырыф менен иштесин, боюс теннисин болсо деле, грушан болсо дагы денеге сиңет экен да. Анан мен күндө 2-3 удар уруп, анан кийин рингке чыкканда 20 уруп кое албайм да. Көп ошондой ойлойт экен да. Жашоодо деле мисалга баардыгы мен мусулманмын дейт экен, намаз окубай эле жүрүп эртең өлүп атканда ла иляха иллаллах деп айтам деп ойлойт экен да. Андай болбойт экен да. Качан көп ла иляха иллаллах келмесин көп айтып турсаң, анан жаның чыкканда келет экен да ошочу. Ошондой эле спортту дагы залда 1000 урсаң, рингде 100 урасың да. Оор го аякта мисалы Азатбекке билет да. Жөн эле стойкада секирип оор да. Качан бул жакта мээнет кылган болсо, мисалы канча кечеги деле бизнесмендердин сөзүн уксам, эмгек деп атат да. Бул бокста эле эмес экен да, көрсөчү. Жекече иште дагы, жумушта да бар сыяктуу эмгек экен да. Просто эмне кылыш керек? Туура эмгек кылыш керек да. Туура эмес эле пахат эте берем деп эле элдер эс алып атканда деле пахат эте берипчи, туура пахат этиш керек экен да. Убагы менен туура, анан адамды тажатып албай, өзүң мисалга өзүңдү дагы тажатып албайчы. Ушундай учурлар болот. Аны көп боксерлор деле, барлык спортсмендер сезсе керек. Кечке перчатка кийип жүрө берсең, перчаткадан тажап каласың. Туура Азатбекке. Кечке жүгүрө берсең, чуркай берсең, аданча тажап каласың да. Чуркаш керек, кылыш керек, бирок бардыгын агайлар менен кеңешип, же бир опытный адамдар менен кеңешип, туура кылыш керек экен да. Ушундай сизге да рахмат, ушинтип оюңузду кеңири сүйлөтүп ушундай жерге чакырганыңызгачы. Эми мен бу жерде акылдуу болуп бир нерсе айтпай атам, өзүчү. Түшүнөбүз. Ичимдеги бир жакшы ой максаттарымды айтып койгум келип атат да. Мындай мен өзүм жетишкен ийгиликке башкалар да жетсе экен деп мен тилейм да ошонучу. Менен дагы өтүп кетсе экен. Мисалга Кыргызстаныбызды дүйнөгө дүңгүрөтүп, мен кайсы бир жылдагы интервью бергенде айткам, Кыргызстан дегенди эч ким тааныбайт депчи. Туурабы? Казакстан же дагы ошондой күндө да болчу. Кыргызстан депчи. Кыргызстан таанытып, гимнибизди ойнотуп, флагты көтөрүп, мисалгачы, любой жерге барганда Кыргызстан экен, кыргыз экен деп, мындай ордубуз болсо экен деп тилечимин да. Кудайым буйрса ошондой болуп келип жатат, будан кийин да болот да. Буйрса болот. Азыр балдар чыгып келатат, жаш балдардын да Аман Туржумаев ошол эле жаштардын арасынан азыр дүйнөдө номер 1, азыркы учурда. Жаштар да толтура, азыркы поколение жакшы болуп атат, Кудай буйрса. Анан жана Олимпиадага кайра кайтсак, мунардын беттештерин көрүп аттыгандан кийин сиздерге эң жаккан кайсы беттеш болду? Мунардын ошо стилистически полностью ошо каршылашын, контролдоп, жакшы урушкан, сизге жаккан кайсы болду? Экинчи бою жана американец менен. Анткени ошо биринчи бойду уткандан кийин мен сразу мен сеткасын карадым да. Ким менен чыгат экен деп карасам, американец экен. Анын шагы эле мунардын биринчи бою бүткөн да ошондо. Кийин экинчи ким менен чыгат экен десем, американец экен. Американецти карап сразу ютубтан жазып, анын ошол жактан эле сразу боюн көрдүм да. Жаман ылдам бала экен негизи, кыймылдаган. Американский школа да. Анан боюн көрүп туруп ойлодум да, если мунар туура иштесе, муну утат дедим да. Ал бирок чемпион мира да. Ал деле жөн эле мындай Олимпиада бар калган мушкел эмес. Себеби анткени ал мындай кичине размашысы экен да, мындай размашысы. Аны ойлодум, мунар быстрый, чувствительный. Если на опережение иштесе, американец утат дедим да.
Анан ошо ойлогондо эле Кудай буйруп ушул полуфиналга чыгып кетти. А так американец күчтүү болчу. Ошо мен если ошондо кичине тактикам туура эмес болуп эметкен да, мүмкүн бой башка жака кетип калмак да. Кандай дейсиңер? Туура айтасыз. Ошондо если на опережение иштесе, ошо утат деп ойлодум да. Жанагында айткандай ошо биринчи раундтан ачылып иштегим келип атты да менчи. Көбүнчө мен көп боюм кетип калган бойлорумда да ушундай. Биринчи раунд аны дагы тийгиздирбейм өзүчү. Бирок мен дагы урбай калам да. Алар баягынтип мүнтүп кыймылдап койгон үчүн алар активныйраак көрүнүп калат да. Анан экинчи раунд ровныйраак болот, анан үчүнчү раунд утуп ала берчимин да көбүнчө. Агайда, мисалы Данияр агай дагы айтып атты. Чыгып деле урасын. Американецтер коркак болот депчи. Эми алар ушундай бай мамлекет. Ал 1-2 урсаң токтойт деген да. Зага чыгып туруп эле Алланын өкмү менен урдук. Негизи бул бокс кыска эле го, негизи 3 эле раунд 3 мүнөттөн эми ошон үчүн мен ойлойм негизи эле башынан баштап иштеш керек экен. Негизи ошого көнүш керек экен биз балдар. Эми жакшы ошондой болгону. Анан финалды эгерде айтсак, финал кандай болду сиз үчүн? Анан кийин көп айтат азыркыга чейин ошол муна утса керек, эми өзбек деле көп нерсе кылган жок, уткандай депчи. Сиздин оюңуз кандай ал финал боюнча? Халаков мындай ал чындап эле күчтүү мушкер да, мындай бүгүнкү күнү ушул весте мындай топовый боксер да. Ошо бойду көрүп мен оюнча мындай мен айтып коюш мүмкүн, мунар утуп кетти деп, бирок эми чынында келгенде эми кичине тиги эмерек болуп калды, мындай картинасы жакшыраак болуп калды, сырткы картинасычы. Анткени бүт эле бойдо мындай эмес да, мисалы күрөштөгүдөй бир мындай чапса көрүнүп турат го, мынча баал, тинче мындай артына кирип кетсе мынча баал депчи. А бокста эми көп ура берет, анан судьялар деле отуруп алып каждый удар санабайт мындайчы. Мындай визуально эле эметет да, анан кээ бир бойлор болот, тең эле болот. Мисалы Мунардыкы менен ошо Халаковдукы в принципе мындай салышып келгенде тең эле да. Просто бирөөнүкү кичине картинасы жакшыраак болуп калат да, мындай картинасы мындай кандай десем, общий картинасы кичине эмерек болуп калат, ошол жака предпочтение кетет да. Анан адамдын бир ушундай сыпаты бар экен, жана башында сүйлөшүп кеткендей, кайсы жака болуп кетсе, допустим, мындай эмесичи, көңүлү ошону карап отура беришет да. Мисалы бүгүнкү күнү өзбектер деле мисалы судейство ошол жакты көп карайт. Мисалы мен как машыктыруучу катары мен деле бүгүн учениктерим соревнование чыкканда мен өзүмдүкүн эле карай берем да. Мага утуп калса деле мен өзүмдүк уткандай сезиле берет да. Барып мен утпады деп башка тренерден сурасам деле жок, тияк утуп кетти дейт. Ишенбей барып башкасынан сурасам тияк утуп кетти дейт. Ошондой эле кичине картинасы эме болуп калды Халаковдукы. И плюс андан тышкары жана айтып кеткендей эле судьялар бир тараптуу мындай карап эметип калат да, психология да, бул ушу карап мамилесине, анан еще карап көнүп калышат да. Ошо бир жакта күчтүү экенин билет алар, ошондо карап калыш мүмкүн. Бойго чыгып атканда эле уже ошолорго эле предпочтение берип калат да ошочу. Мындай отуруп алып каждый бойду бдительно карабайт да мындайчы. Ошо биринчи раунд мисалга бир да улар тийген жок да. Меники да тийген жок. Экөөбүз мындай эле турдук. Биринчи раунд жөн эле турдук да. Бир кетип калды. 5-0 кетти. Анан айла жок экинчи раундтан мисалга алдыга барып үчүнчү раундда кучактап эле туруп алды, өзүңөр көрдүңүздөр го. Башын салып 1-2 сүздү өзү. Ал өзү да түшүндү, ичинде мындай кылсам башын итипчи. Эмнеге сүздү да, дага депчи. Сүзбөй депчи. Ошондой болуп калат да. Мисалга мага деле ошентип бере берсе, мен да эч ким тийгиздирбей качып койгонго кое алам да. Ошо бокста мындай экен да, эми биринчи раундда башынан эле ким инициативаны алып алса, мисалы кубалап жетиш кыйыныраак да. Бокста ушундай да. Кубалап жетиш кыйыныраак. Биринчи раундда допустим, утулуп деле эмес, эми очко тияка кетип калса, кубалап жетиш үчүн эки эсе объем кылыш керек да жумушун. Ага кубалап жетип ашып чоң жумуш да. А уже биринчи раундда эле кимге ошол очко көрүп болсо, ал качып эме психологически да жеңилирээк болот да. Бул любительский бокстун өзгөчөлүгү деп ойлойм, анткени мында проф бокс башкачараак го. Проф бокс акыркы раунддарды уткан кишиге берип коет го. Битирбиев менен Биболдун акыркы биринчи боюнда ошондой эле болду го. Негизи Бибол ортодо утуп атса, акыркы 2 раундду Битирбиев утуп койсо, Битирбиев кетип калды го. Ошондой эле да, сүйүүчүлөр арасында мындай толук 3 раундду башынан баштап аягына чейин алып келиш керек экен демек, э? Эми аякта профессионалдуу бокс 12 раунд болгон себептен мындай дистанция чоң да. Анан
1-2 раунд кетип калса деле калган раундтарда мындай бойду өзгөртсө болот да. 3 раунд болгондо эми 2 раунд кетсе болду да. Кучактап жүрбөскө керек болот. Качпай. Сен боюңда эле да жанагы. Эмне болот эми ал аны деле күнөдө Ужурайт эми ал этип коет да, тактикасы эми ал план утту да. Мындай колун көтөрдү, уже качып жүрүп, кармайбы, качабы, уже ага выгодный болуп атат да. Мына могу Олимпиада оюндары болду, анан кийин ошол финалды өткөзгөндөн кийин, финалдан кийин эмоцияларды көрдүк, бирок эртеси күнү эртең менен ойгонгондо кандай ой менен ойгондуң мындай? Өзгөчө бир ойлор болду мындай. Ухата депчи, мындай Олимпиададан высший призер болдук деген сыяктуу ойлор менен. Енді ошон нерсе болбоптур да. Чындап андай мен утуп алды, мен кылып алдым деген бир да ой келген жок да. Кыргызстан Республикасын уткандай эле. Азыр деле андай оюм жок. Ой жок да, мен мисалга ушундай тарых жаратып азыр мен күчтүү болтам деген вообще ой жок андайчы. Тагдырга жазып Аллах Таала насип кылдыр болду. Мисалгачы, эгерде Алла бербесе сен күчтүү болсоң бир новичокко деле чыгам десеңчи, ичиң өтүп кетсе эмне болот? Чыга албай калып кетесиң. Өзүчө. Тагдырда бар экен, ошого Кудайга шүгүр. Бирок андай ойлор азыр деле келе элек. Эртең менен багамдат койгондум деген. Багамдат койгон. Башка ойлор жок болчу. Ушул темага акырын келдик, анан негизи эле экөөңөрдүн мүнөзүңөр окшош деп мен эсептейм. Анткени ошол кандай чемпион болсоңор дагы мындай ар дайым жөнөкөй болуп сөйлөшкөндө дагы өтө мындай жөнөкөйсүңөр да. Анан кийин ушул жөнөкөйлүк, ушул чоң медальдардан кийин, чоң жеңиштерден кийин ушул нерсени сактап калуу негизи оорбу? Ушун менен негизи күрөшүш керекпи? Ушун менен негизи кантип сактап калыш керек ушул нерсени? Кандай ойлойсуздар? Мамазбек, сиз баштаңыз. Сиз эми 2013-жылы Азия чемпиону болуп келгенден кийин кандай внимание болгон элдин баары, анан квартирада берген сизге ошондой эсимде? Жок, квартира эмес, машина берген. Машина берген. Машина берип, анан кийин элдер мынакей ушондо лучший боксер года болуп по версии биздин эмне WBA деп коет. Ал атаман болгондо да. Анан кийин элдин баары дүңгүрөп турган кез болчу да. Ошол убакытта мындай өзүмдөй, жок мен мондай эмесмин, мондай дердиндеп кеткен убакыт болгон жок да. Сиздерчи ошол нерсени кантип сатып калдыңар? Эми негизи эле ушундай болгондо мындай соблазн көбүрөөк болот го деп ойлойм да. Анан адам өзү деле сакташ эми мына айткандай эле динде адам болсо ошо эметип калат го дейм да. Айткан себебим биздин балдар кечиресиздер, себеби эме болот да, мо бизде балдар кээбиркилер мына Кыргызстан чемпионатына утууга көкүрөк калгачпай кээбиркилерчи. Ошол нерсени мындай тыйып, ошол нерсени жоюп, мындай ошол нерседен алыс болуш керек деп ойлоп атам эмечи. Ошону сиздин себебиңизден мисалыңыз менен айткым келип атат да. Мисалы мен өзүм бул суроого так жооп бере албайм. Эсимде деле ушул мындай эсимде так жок да. Анан мисалы жаңы айтып кеткендей кээ бирөө кичине эле ийгиликке жетип эле асманга учуп, анткени бул адамдардын ойлойм мындай кандай десем өзүнүн бир идеал коюп алышат, чоң ийгилик мисалы. Ошолорго жетиш үчүн мындай аракет кылып, анан жетпей калганда ошо адам өзүн мындай искусственно көтөрө берет да, мындайчы мен депчи. Ошон үчүн эми ал кандай десем, ар бир адамдын өзүнүн тагдырында жазылган нерсе болот. Анан ошо алган нерсеге шүгүр болуп эле ошо кандай десем жөнөкөй болуп эле жүрө бериш керек да. Мына сиздин жообуңуз ушул тууралуу? Билбейм, мен дагы жооп бериш кыйын да, эми кантип жөнөкөй. Биз деле жөнөкөй эместербиз, билбейбиз да, эми өзү кандай, өзүң жөнүндө бир нерсени айтыш кыйын го. Адам өлүп калышын эле эстеп жүрсө, ал адам көп нерсенин кызыгы жок болот да. Менмин дейсиңби? Менмин дегендердин канчасы өтүп кетти да. Тарабы? Биздин деле жашоо канча калды бири Алла билет да. Жашоого келиш тартип бар экен да. Биринчи чоң атаң келет экен, атаң келет экен, сен балаң ушинтип тартип менен келет экен да. Бирок кеткенде тартип жок экен да. Тарабы? Чоң атасы туруп небереси да өтүп кетип атат. Өзүчү. Адам качан өлүмдү көп эстесе, ал адам керсейип кетиштен сак болот да. Болбосо биз өтө алсызбыз да. Чын-чынында колго кичине бир тикенек кирип кетсе, бүт денең барып, канча чыкпаса нерв болуп, канча ооруп жүрө берет да. Бир ошо кичине бир тикенек. Аны дагы
менин дешке эч кандай мындай себеп жокпу дейм да. Сен бир экөөсүнөн кыйын болушу мүмкүн, эртең сенен кыйындар чыгат. Убагы менен алмашып кете берет да. Мисалга бүгүн бир авторитетпи, эртең башка болуп калат да. Ошо мен ойлойм ошо өлүмдү көп эстеп жүрсө эле ал адам Кудайым берсе сөзсүз бир жакшы жолдо жүрөт да. Жаман жака баргысы келбейт. Кудайга шүгүр. Эми могу менде мындай суроо пайда болду ушундан кийинчи могу 10 жылдан кийин деп коелу. Буга чейин артка айтпайлы, наоборот 10 жылдан кийин өзүңүздү кандай көргүңүз келет мындай? Ушундай адам болсом, ушундай жерге жетсем деп. Азатбекке сиз? Мен мисалы мындай кээ ойлоп кетем, мен кичине идейныраак адамбы деп мындай ой жүгүрүп болот да. Анан мисалы мен өзүмдү бир четинен ошо спорт жагынан азыркы өсүп келаткан спортсмендерди ийгиликке жеткиргим келет бир чети. Бир чети мисалы өзүм бир дагы башка мындай кандай десем тынч жашоону каалайм да. Мындай подробностьтарга эметпей эле коеюн, бирок тынч жашоо бир чети ошол экөөнү бир кошуп кетким келет да, мындайчы. 10 жылдын ичинде мөөнөттөчү. Жактан да бияктан да алып. Спорт жактан мындай өзүм жеке жашоо жагынан да. Мунар мырза, 10 жылдан кийин өзүңүздү кандай элестетип, кандай адам катары көргүңүз келет? Аллах таала мүмкүнчүлүк берип, дагы 10 жыл жашап ошо учурга жетсек, мен биринчи очередь Куранды толук жаттагым келет да. Иншалла. Чындап, мен о кичинеме ниет кылам, Кудайым берсе. Анан жашоого керектүү илимди алып, балачкага кандай кылган мамиле, ата энеге болгон мамиле, дос жар, айлана чөйрө мамлекетибизге мисалгачы туура илим алып 2028-жылы Олимпиаданы утуп олимпик чемпион болуп Буйрса. Кудайым берсе. Ошо анан жакшы бир акыл насааттарды айтып калгым келет да. Ошо маалдарда ошентип мындай пайдалуу сөздөрдү сүйлөпчү. Жакшы. Спортко кайра кайтсак, кичине мындай алыстап кеттик, бирок спортко кайтсак, эгерде могу сиз жөнүндө сүйлөштүк, Азатбеке тууралуу. Могу Азатбеке убагында ошол эми биздин Кыргызстандын номер 1 спортчуга да айланган. Андан кийин ошол учурда эми Азатбеке 2 олимпийский циклга ошо катышып, ошо эме болду, квалификацияларга катышып, лицензионго катышып, бирок Олимпиадага Азатбеке жете алган жок. Бирок кантса дагы биз мындай көрөрман катары Азатбекенин потенциалын көрүп жүрчүбүз, ар дайымчы ошол Азатбекенин колунан келет депчи. Сиз ошол Азатбекке ошол убакытта кандай көз караш болдуңуз эле? Андан кийин Азатбекенин потенциалын көрчүңүз беле? Ошо олимпийский мындай призер чемпион болгонго. Ал маалда биз айттым го жаш мезгилде Азатбекелер булар көргөндө биз дагы ойлойт элек да, боксташа алабы экенбиз өмүрүбүздө депчи. Вообще техникалары мощный эле да. Азатбекелер мисалы азыр буга чейин Азатбекенин техника жокко дейм Кыргызстандачы. Мисалы канча класса турнирлерди утту, мисалы канчасын утуп койду да. Бирок мен ойлойт элем Азатбек ошо Олимпиадага барса керек деп. Ар бир лицензион турнир барганда соперниктерин оңойлуу утулгандай көрүнө берчү да. Чындап, мисалы рингке чыгып кетип атканда деле биз чарчап кала берет элек да мурунчу. Азыр Кудайга шүгүр чарчоо сезим жоголуп калды да. Азатбек чарчабайт эле да. Жок, антип чарчабайт деп элечи. Чында ошондой болот экен да. Кеч учуран секирип жүрүп буруп коет эле да. Тартып уруп мисалга. Эми тагдыр насип экен да Азатбекке. Мен ойлойт элем, бирок барып канча утуп алган балдары месте алып келди, чемпион болуп койгондар деле бар да. Азатбекке утуп жүргөн балдар элечи. Просто мен ошо Азатбекке ошо өзүнө көп жүк алып алганбы дейм да. Бардыгы мисалга азат алат дей берип, Азатбекке көз тийип. Мен өзүм аякы Италияда лицензион турнирде көрдүм да. Азыр мунар кылат дей бергенде адам аякта да бою мүчөкү болуп кетип калган да. Бразилийский кетип калган. Кадимкидей отуруп алып Адан кийинки лицензияны эч ким унчукпады, Алланын өкүмү менен. Көп сөзгө түшө берсең дагы болбой калат экен да.
ответственность ошо басып да өзүң аны албайын дейсиң жүктүчү, бирок кел баардык айтып өзүң билбеген учурда эле денең оорлошуп калат экен да. Эмнеге көпчүлүк спортсмендер көрүп атпайбызбы? Мына деп атканда эле окшошпой калыпчы. Мирге барганда деле эч ким мисалга мени эмес алат деген эмес да. Ошол жагы мага Алланын өкүмүнөн плюс болгон экен да. Көп спорт деле байкасаңыздар, баягы үмүт кылбаган адамдар ийгилик кыла берет. Баягы 2019-жылдагы чемпионат мирде казак лакруз менен чыгыш керек эле. Лакруз эми олимпийский чемпион мирди 4-5 жыл уткан да. Ал 80 килограммдагы казак эч ким надежда кылган эмес. Башка көбүнө кылган, бирок бир ошо чемпион мир болгон да. Лакруз утуп, ал бир да казак ута элек экен эле да, анычы. Ошо утуп койгон да. Ошондой эле центр вниманияда көп болуп кетсең, оор жүк мойнуңа түшүп калат экен да. Биздин дагы өз спортсмендерибиз деле албагандыр, бирок баары бир элдин эмес кыйнап коет экен да. Азыр бул утат депчи. Эми азыр бизде жана балбандагы күрөштө ошондой эле болуп атпайбы? Ак жол жоламанда акыркы олимпиадада все алтын бар деп 100% элдин баары кадимкидей эле ишенип жиберген да бардычы. Болду, алтын бар бизде. Так, калган кимдер алып болду экен депчи. Ак жол жоламан алды, калгандары ким алат депчи. Эми бул жүк да бул. Ошо Азат байке дагы ошентип көп жүк алынып калганбы дейм да. Болбосо любой турнирде утуп келчү да. Неге эле лицензияны караганда эле Азат байке эмес да. Же болбосо утат бою кетип калат да. Уткан бойлор деле кетип калды го, бирок бойлорубуз мисалга көрүп отуруп кетип калат. Акыркы тиги мисал эме болду го, тиги жана лицензия Токиого алар алдында Карлос Палам менен өккөнгөр эмип калдыңар, очко бирдей болуп калдыбы? Эме болуп калды. 4 очко алдыга болуп калды. Бирок 4 очко бул мындай эле өтө эле кичинекей эме болчу. Айнымай. Мен 2017 бир эмеге мелдешке барганда, то есть за участие эле 15 очко берилет экен да. 4 мелдешти караптыр, ошондо ошон жөн эле барып участие кылып да чыкпай койсом эле 15 очко берет экен да. Эми ошол жактан ошо 4 жетпей калган. Ошо тагдырды караңа, болбосо бир турнирге катышып калмаксыз да, тагдыр жөн эле барып эле мындай чыкпай деле числить этип койсом, лицензия мага кетип калмак экен да. Ал биринчиси, экинчиси болсо, мисалы эме болгондо, мен да ошо ойлойм, кичине мындай тагдырымда жокко депчи, анткени бир боюм ошо уже лицензияны алдым деп уже менин колумду көтөрөт деп турган кезде эле тияка кетип калды. Кайсы бетте ошо айтып? 2006-жылы Кытайда казак менен чыкканда. Анан да бир момент мындай болду. Биз ага чейин, андан кийин бир лицензионный турнирге барып, уже экөөнүн ортосу жакын болуп калган да. Анан тияктан жакшы боксчу, бияка уже барып спатка түшүп калдым да. Мындай обычно чарчач эмесмин, тиякта уже экинчи раундтан кийин чарчап уже кыйын болуп калды боксчу. Аяктан утулуп калып жүрсөк, ошо ага чейин Украинада чыгып жүрдүм. Ошо Украинанын тренери айтып калды, сен эмне тияка барбайсыңбы депчи. Каяка десем, эме Венесуэлага дейт. Мен чүңүн жок, аякта эмне болот десем, аякта лицензион турнир болот, ошо Визбиге чыккандардыкы. Ошол жакта лицензион турнир болот. Ошо мына 2-3 күндөн башталат дейт. Анан барып айтсак, федерация бизге письмо келип эле көрсөчү, приглашениечи. Аны просто мындай ачпай калып, көрбөй калыптыр да эч кимчи. Кеч ачып алды. Уже 2-3 күндөн тиякта Венесуэлада турнир башталат, биз Бакуда жүрөбүз. Эми болгондо эртерээк барып тияка учуп кеткенде аякта 4 лицензия болуптур. Бир менин эсимде 4 лицензия, 8 участник. Бир бой утсам эле лицензия да. Ошондо эми эмне болуп калды, эми десем ошо тагдыр эмес деп эле мындай вывод кылып койсо болот го дейм анан. Ушундай шанс келип, бирок колдон албай калдык. Ошо какой-то бир моменттер мененчи. Значит, ошо буйруп атыптыр мага.
кичине федерациядагы иштеп койсоң болот экен да, мындай тиякты карап биякты карапчы, мындай тиякты эмне болот, биякта эмне болот. Ошо письмо келиптир, ошо бирок письмону ачпай көрбөй калыптыр да, ошо. Анан ошондой эле айткандан кийин биз эми Адылхан агайга айтканда, Адылхан агай чалып эметкен баштаганда көрүшүп, письмо келиптир депчи. Уже биз кеткенге жетишпейбиз, анан виза ачыш керек. Өмүрбек экөөбүз кетсек болмок да. Бутал эркен, бирок кантсе дагы биз үчүн Азат Усеналиев бул деген кыргыз спортунун, кыргыз боксунун жүзү деп элестебиз. Легенда. Легенда да бул кишичи. Легенда да, действительно сиз айткандай стилди көргөндө кадимкидей суктанасың го, мындай рахат алган бой го, кадимкидейчи. Эркек боксчулар мындай түшүнүксүз эле бирдеке кыла берет го, мындай. Өрө түшүнбөйсүң да эмне болуп атканычы. Ал Азатбек экендикин карасаң мындай кадимкидей көрүнгүлөт да, мындай. Тутуп мындай кирип чыгып эле. Сонун боксташы да. Эми буюрса эми балдарыңыздарга ошондой калтырыңыз. Ошондой стиль керек бизге, Кыргызстанга. Кыргыз боксуна бул нерсе керек. Анан мындай суроо болот да, ошол экөөңөрдүн ошол бокстун тарыхтагы өзүңөрдүн карьераңардагы эң силерге жаккан бой кайсы болду сиз үчүн? Карьераңыздагы ошол ынанып, ушул чынында жакты ушул бой деп кайсы бой болду сизге? Эми акыркыларын айтсам, Олимпиаданын бойлору да. Ошолор Өзү ага чейин дагы сонун бойлор болот да өзүчө. Канчамчалар эсиңде калат, канчамчасы эсиңде калбайт. Бирок Аллах Таала насип кылып, Олимпиадада бүт денем иштеп берди да. Уктаган жок да, жакшы. Маанилүү. Мындай жеңил болупчу. Канчамча бойлордо оор болуп каласың да. Атай кылбасаң дагы өзүнчө элечи оорлошуп эле каласың го. Адамда болот го мындай бир учур, ошол учурдан кийин мындай өзгөрөсүң да. Сизде ошондой бир беттеш болду мындай. Ошол беттештен кийин, ошол бойдон кийин мындай толугу менен өзгөрүп, же болбосо сизге ошо таасир эткен беттеш буга чейинки. Андай беттештер мен жанагы өтө титулованный боксерлор менен иштегенден кийин көп опыт келди го деп ойлойм да. Неге дегенде Азатбек айткандай булар менен да иштесе болот экен да депчи. Мен биринчи иштегенде Дмитрий Асанов деген болчу. Ал дагы заслуженный мастер спорта, Белоруссияныкы. Ошол бала менен иштегенде дагы мага өтө көп мындай өтө чоң опыт сезилген да. Быстратасы, секиргендери өтө красивый болчу да. Адам анда боюн көргүсү келет турган бой болчу да. Аллах Таала мүмкүнчүлүк бербептир, 4-1 утулуп калгам ошол балагачы. Анда мен дагы эми чоң бокска аралашып келатканмын да. Ошондой бойлордон бир 5-6 болду өзү. Кыйла мени көзүм ачылды, аң сезимге келип, любой бала менен мындай тактикада мындай иштесем болот экен деген ойлор болчу. Азатбек, сизде кандай кайсы беттеш калды эсиңизде ошол? Азиядан финалда беттешим эсимде бар. Зайрев менен чыкканда. Анан Визбиде жөнүндө Селби менен экинчи эми аябай эсте калганда ошолор да. Анан азыр эсте болсом да чыга берет. Убакыт керек. Эң оор атандаш ким болду сизге? Оор атандашыңар? Андайлар көп эле болду негизи. Эсте калгандан. Эсте калган мексиканец менен калды. Эки мексиканец менен. Чоңдор арасына жаңы чыгып баштаганда бир Таиланддын мушкери болчу. Финалист мира. Ошо менен 2 жолу чыгып, 2 жолу утуп калгам. Ошол кыйын болду. Бирок мексиканцтар менен башкача кыйналгам, улар менен башкача да. Тиги Таиланд мушкери менен технический жактан кыйналсам, мындай жетпей, мындай же опытым жетпей, же техника жактан жетпей кыйналсам, тигилер менен мексиканский боксту билесиңер эле. Уже мындай чарчабай эле келип эле мындай техничный бокс эмес да, мындай мушташ да алар көбүнчөчү мындай эле. Бирок мушташ дегенде мындай жөн эле мушташ эмес, ал өзүнүн техникасы бар да алардын мушташканычы. Ошону жакшы колдонгонун билишет аларчы. Ошол жактан кыйналгам да, аябай неудобно болуп, же өзүм билген нерсемди кыла албай жакшычы. Алар мисалы биздин школаны жакшы билет, советский школаны бокс. Кандай иштеттирбешин билет да биздечи. Ошол жактан кыйналгам. Сизге кайсы болду ошол? Мен дагы жана Азатбек айткандай монгол менен иштеп атканда же аны тийгиздирбей, бирок мен урайын десем денем иштебейт да. Катты урсам секен тийип калат. Катты урсам секен. Ошондо кандай десем, өзүм эмне болуп атканын түшүнбөй кеткем да.
Андан сырткары ушундай бойлор өзү көп бою көп болот. Анча мынча да удар өтүп кетип 3 раунд тең эле антипчи өзүңө келе албай жүрүп бойлор бүтүп кеткен учурлар болот. Ал соперниктен аттарын деле билбей унутуп калдык да. Ошо монгол менен иштеген ушул денем иштебей койгон да. Кадимкидейчи. Ал монгол бала неме чемпион Азии, чемпион азиатский игры. Ооба. Призер мир болчу да. Монголдо жон негизи башкача жудо ойношот койбойбу? Ал монголдо өзү башкача качок болчу да. Билесиз го? Ал физически өтө мындай күчтүү болчу да. Өтө качок болчу. Бой менде бирок мындай өтө мындай чымыр болот да мындай. Ошо Алланын өкүмү менен өзүмө каттуу удар өткөн эмес мага. Бирок мен аны дагы ура алган эмесмин да, каттуучу. Ал бала негизи иштегени кызык да, мындай сыртынан карасаң жай иштегендей сезилет, бирок көмө да мындай момент менен кармайт да соперниктеринчи. Опыт да ошо. Опыт келип калган бала эле нормалда. Эми негизи ушул жеңиштер тарыхта калат экен, бирок мындай ушундай сөздөр жүрөктө калат экен да. Силерге чоң рахмат ушундай маек курганыңыздарга. Андан кийин акыркы эме болсун мындай. Бириңиздерге кабыл тилек айтып кетпейсизби? Ушул болсун, элдерге эмес, эми бириңиздерге кабыл тилек айталы. Ошол ойдон бүтүрөлү. Мен баштап кетсем, Унарбеке бул эми спорт тармагында дагы эле жүрөт. Эми ошон үчүн спорт тармагында эмки 28 жылы Олимпиаданы учун калайм. Ага чейинки болгон основной азиатский игры, чемпионат мира, чемпионат Азии баарынан эми толук камдуу мындай чемпион Азии, чемпион мира, чемпион азиатский игры, анан аягында финальный олимпийский чемпион болушун каалайм. Иншалла. Эми андан тышкары эми жашоосунда баары тынч болуп, жакшы болуп, кырсык бойлорунан алыс болуп жүрүшүн каалайм. Рахмат Азатбек чоң. Мен дагы сизге кааларым Аллах таалам өзүнүн дининде бекем турушка насип кылсын. Анан бул дүйнө акырет бактылуу кылсын. Бул дүйнөнүн дагы жакшылыгын берсин, акыреттин дагы жакшылыгын берсин да. Үй бүлөңүз менен бактылуу болуң. Бала чакаларыңызга татыктуу ата болуң. Мен атам ушундай эле деп бир жакшы сыймыктануу менен айта турган болсун. Адан сырткары көптөгөн каалоолор бар. Сүйлөсөңүз сөз көп, бирок бардыгын Кудай буйруса дуаларда, жүрөктө каалоолорду кылабыз. Анан жумушуңузда өзүңүз жетпеген ийгиликтерге балдарыңызды жеткирип сүйүнүңүз. Ушунча Олимпиадага барам деп ниет кылып жүрсөңүз, эми учениңизди алып барыңыз. Барышка насип кылсын да ошо Олимпиаданын аурасында жүрүшкө. Өткөрүп аткан Бексултан мырзага дагы Рахмат. Чоң рахмат. Аллах таалам ыраазы болсун. Жакшылык иштердин үстүндө жүрө бериңиз. Ушундай жакшы бир подкасттарды, элдерге бир пайдасы тие турган жакшы бир чыгармаларды чыгара бериңиздер. Кудайым буйруса насип кылса ушинтип дагы көп баарлашып отурушка Аллах таала мүмкүнчүлүк берсин. Агалар чоң рахмат сиздерге. Буйруса бул акыркы жолугуш эмес. Бизден жалып калбайбыз. Андан кийин дагы келебиз иншалла. Келип туруңуздар, сүйлөшүп туралы. Негизи эле спорт тармагында жүргөндөн кийин биз баарыбыз үй бүлөбүз да, мындай чоң бир үй бүлөбүз. Ошондуктан силерге чоң рахмат. Кыргызстан кичинекей мамлекет, бирок кичинекей мамлекеттен ушундай чоң инсандар, дүйнөнү көрүткөн инсандар чыгып атканына биз аябай кубанычтабыз. Силер дагы ошол билегиңизден күч кетпесин. Рахмат силерге, Алла ыраазы болсун. Достор, сиздер менен бүгүн Спортка подкаст болду. Менин аты Бексултан Дүйсөналиев. Биздин конокто бүгүн Азия чемпиону, кыргыз боксунун легендасы Дүйсөналиев жана ошондой эле дагы бир биздин легенда, Олимпиада оюндарынын ошол күмүш байгесинин ээси, дүйнө чемпионатындагы колго бергендин ээси Унарбек Сейитбек уулу болду. Биз менен чогуу болуңуздар, лайк, комментарий калтырып кетиңиздер. Бизге бул өтө маанилүү. Анткени биздин көбүрөөк көрсө, биз ушундай подкасттарды көбүрөөк тартып турабыз. Ассаламу алейкум, жакшы туруңуздар. Sport time.